Достор, салам! Бүгүн Семетей кинотеатрына келдик. 2 май 2025-жыл. Сыйлык Бейшекеев концерт коюп, ошол жерден тарткан видеолорубуз менен бөлүшөйүн деп атабыз. Ийгилик болсун, достор! Байкаган тың, анан мен бир нерсени айткым келет. Достор, мынакей, азыр концерт болуп атат бул жерде. Анан мен Чолпон акени чакырып чыктым, бир аз маек алып коеюн деп. Бүгүнкү күндө ушул Семетей кинотеатрында азыр эл толо, өзүңүздөр эле көрдүңүздөр. Кызмат көрсөтүү, ушул реклама иштери жакшы болуп атканын белгиси. Мындан дагы жогорку деңгээлге чыксын дейли. Анан жалпы көрүүчүлөргө кайрылып коелу, Чолпон аке. Ооба, могу жакында эле Эльвира Кабылжан менен Калыс Жакповдун «Эки жылдыз бир сахнада» деген концертин жакшы өткүзүп алдык, жакшы деңгээлде, эл абдан жакшы келди. Анан бүгүн болсо, мынакей, 2 май, майдын башталышы менен эмгек сиңирген артисти Сыймык Бейшекеевдин концерти болуп жатат. Бул да жакшы болуп жатат. Бул элдерге жакшы болуш үчүн, жакшы шарттарды түзүш үчүн биз ушундай концерттерди чакырып, эл менен жолугуштуруп, концерттерди уюштуруп, ушундай иш чаралар менен жүрүп атабыз. Андан тышкары, мынакей, жаңы жаңы кинолор келип атат. Мынакей, биздерге кечээ эле 1-майдан баштап акыркы дептир эме, «Проклятый самурай» деген кино келди. Кыргыздардын самурай жөнүндө тартылган жакшы тасмасы экен. Мына, 1-майдан баштап, кечээден баштап башталып атат. Андан тышкары «Апапакай күйөө бала» деген кино келди. Андан тышкары дагы жаңы жаңы кинолор бар. 5инде дагы «Мамаша» деген кино келмекчи. Келип туруңуздар, төрт зал иштеп жатат. Ушундай шарттарды түзүп берип аткан биздин жетекчибиз, учурдан пайдаланып айтып кетейин, ушу биздин жетекчибиз Нурила Күмүшбековнага ыраазычылык билдиребиз. Ушундай шарттарды түзүп, баардык нерселерди кылып, мынакей, фотозоналарды уюштуруп, моундай нерселерди, жакшынакай нерселерди, афишаларды баарын чыгарып, мынакей, жакында эле кондиционерлерди койдуртту. Жайында да сонун болот экен да. Муздак аба үйлөп турат. Төрт кондиционер коюлду, мына фойеге дагы экөө коюлду да. Андан тышкары лед экрандарды койду. Ушунун баары биздин жетекчибиз Нурила Күмүшбекованын эмгеги деп ойлойбуз. Биз жапа тырмак, биз баарыбыз бирдикте, ынтымакта иштеп жаткан үчүн ушундай эме жумуштар болуп жатат. Биз ушу учурдан пайдаланып, Сыргакка да ыраазычылык билдирип кетейин. Ар дайым ушундай жакшынакай концерттерде, кинолордо келип, өзүнүн жакшы нерселерин көрсөтүп, чагылдырып, бизди реклама кылып аткан Сыргакка өтө чоң ыраазычылык билдирем. Азыр концерт жүрүп жаткан учур. Ошол учурда да мына киного келишип атат, мынакей. Ооба, сурап келип атат. Параллельно кино да болуп атат, параллельно концерт болуп атат. Эң сонун. Анан ушу эме, ушул учурдан пайдаланып айтып кетейин, 10 күндүк дем алууда келип, жакшы жакшы кинолорду көрүп туруңуздар. Баарыңыздарды чакырабыз. Эмгек жамаатыңыздарга алкыш, чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик, жетекчиңиздерге рахмат. Мына, жакшы иштер болуп атат. Достор, ийгилик болсун! Жалпы Талас облусунун тургундары мына Айтматов районундагы Кызыл Адыр айылындагы Семетей кинотеатрынын кызмат көрсөтүүсүнөн пайдаланууга чакырабыз. Ийгилик болсун, туугандар! Азыр Сыймык Бейшекеевдин концертинен тарткан видеолор менен бөлүшөбүз. Ийгилик болсун!